Учурда өлкөдө контролдук кассалык аппараттар менен иштөө талабы күчөтүлдү. Аны колдонбогондор мыйзам боюнча айыпка жыгылат. Бирок бүгүн да Дордой базарынын соодагерлери бул аппараттардын орнотулушуна каршы нааразычылык акциясына чогулушту. Ишкерлер экономика министрлигинин өкүлдөрү салык кызматынын адистери менен биргеликте жаңы салык кодексин талкуулашты. Соодагерлер салык кызматынын инспекторлары кассалык аппарат колдонбогону үчүн айып салып жатканын айтып, мурдагыдай эле патент ыкмасы менен иштөөнү талап кылышууда. Касса аппараты кылгыла, но добровольно кылгыла. Мен ушундай сунуш айтып жатам. Эл добровольно кылсын, ким каалоосу боюнча. Ал деген канча баш оорутма. Түшүндүрүү иштери эч кандай жүрбөй эле бизде Дордойдогуларды ызылдатып, текшерүүлөрдү кылып, 24 миңден 21 миңден беле штрафтарды кылып, бизди деген канча күндөн бери ызгыртып атат. Тынч жерибизден козгопчу. Бизде деген мисалы менде патент күйөөм атында, эмнеге күйөөң атында? Эмне бизде проблема жокпу? Ал тиги менен кетет, буну менен кетет. Биз деген эмне какайып кечке ушул жерде турушубуз керекпи? Патент бирөөнүн атында болсо, бирибиз болбосо бирибиз турабыз да. А бизге эмне кылып берди? Мына жеке ишмерлерге эмне кылып берди? Эчтеке кылган жок. И мына сбукту баракты келип туруп эле анан кийин кассовый аппарат деп айтып атат. Биз даяр эмеспиз кассовый аппаратка. Мынакей, допустим, 5 стоит 120 рублей, ой, сомов. Из них биздики мынакей 3 сом прибылыбыз. Без количества гаштейвис. Но как таможенный союз, как Гиргени, везде клиенттер жок. 90% мен жана айтып кетпедим бе. Артка кеттик, эчкандай прибыль жок. Но приходим, продавецтер бар, аларды выплачивать этиш керек, арендасы бар, арендан выплачивать этиш керек, көйгөй, допустим, кредитте, кредиттерді выплачивать этиш керек. Ал көйгөйді эмне үшін мамлекет карабайт? Ал эми мамлекеттік салық қызматының төрағасының орынбасары Бекболот Алиевтен билдирүүсүндө. ККМ-ді товар жүгүртүүдө колдонуу салық кодексиндеги норма эмес. Ал буга чейин иштелип келген. Айтымында кассалык аппараттарды колдонуу соода жүгүртүү эрежелерине дагы шайкеш келет. Кыргызстан боюнча 29087 контролдук кассалык аппарат колдонулуп жатат. Мекеме контролдук кассалык машиналардын аппараттык жана программалык эки түрү колдонулуп жатканын билдирет. Алиев бул аппараттар боюнча кымбат деген суроолор жаралып жатканын айтып, анын эки түрү болоруна токтолду. Бир дагы жаңы салык кирген жок. Анан эмнеге бага таасир бериш керек ал? Бул кээ бир ушул убакка чейин салыгынан качып, салык төлөбөй жүргөн анча-мынча недобросовестный ишкерлердин гана айтып аткан, кылып аткан саясаты болуп атат. Биз ошого алынып кетпеш керек, жалпы эл дагы ошолорду көрбөш керек. Биз элге түшүндүрүп атабыз. Бардыгын маданий жолдо гана кылайлы. Эгерде биз кичинекей чакан бизнестен салык топтоп 10 миллион, 20 миллион соода кылып туруп, анан 8 миллионду көрсөтүп, же болсо көрсөтпөй салык кызматкери менен бара турган жерлерди биз башка жолжоолор менен жабабыз. Ошондуктан чакырып кетет элем. 8 миллионго чейин мамлекет эч кандай салык төлөбөйсүң деп бошоткондон кийин ал жерде бир да коррупциялык же башка иш болбош керек салык кызматкерлери менен. Ал эми экономика жана коммерция министрлигинин салык саясаты башкармалыгынын жетекчиси лотерея ойнотуу жана кешбек чогултуу аркылуу коомдук көзөмөл жүргүзүлөрүн айтты. Айтымында жарандар чек талап кылганга стимул болушу үчүн чогулткан чектеринен лотерея ойнотулуп, уткандарга түрдүү белектерди берүү каралган. Кэшбек деген система бул автоматтык түрдө ошол кассалык чекти сүрөткө тартып, скан кылып, онлайн режимде салык кызматына жиберип, эгер ошол кассалык чек легалдуу системада болсо, ошол жарандын эсебине бир нече ошол кассалык чекте көрсөтүлгөн баанын бир нече пайызы акчасы кайта түшөт. 8 миллионго чейин бошотуу болгондуктан, 8 миллиондон кийин бошотуу болбой калат, салыкты төлөп башташ керек. Анан ошол 8 миллионго чейин болуп турайын, ошо 8 миллиондон ашпайын деп бир нече мындай ушул ишкерлер мындай таза эмес иштеп жаткан ишкерлердин мүмкүн мындай бир иш чаралары болушу мүмкүн. Ошондуктан азыр мына кабинет министринин тарабынан биринчи этап деп стимулдук лотереяны жүргүзөлү деп атабыз. Ал эми экономисттер контролдук кассалык машиналарды колдоно электе каршылык көрсөтүү туура эмес экендигин айтышууда. Бүтүндөй келип аткан жанагы мамлекет өчө турган акчалар көрүнгөн эмес мурда. Андан көбүнчө ишкерлер көбүрөөк пайда тапчу. Ошол тапкан пайдасынан мамлекет менен бөлүшүү маселеси турат азыр ушул жерде. Алар ушул көпчүлүк каршылап аткандагы өздөрүнүн кызыкчылыктары. Акчаны алат, мамлекет менен бөлүшпөйт, эч жерге көргөзүлбөйт. Адан дагы бериш керек да.
Ошол себептен Кыргызстандын мыйзамда мындай жазылганда, Кыргызстандын территориясында экономикалык ишмердик жүргүзгөн адамдардын бардыгы өзүнүн каражатынан салык төлөш керек. Ошонун негизинде мамлекет өзүнүн түздөн-түз өзүнүн функцияларын аткарат. Кыргызстанда 2022 жылдан тарта жаңы салык кодекси ишке киргизилгени турат. Министрлер кабинети көмүскө экономиканы ачыкка чыгарып, бажы төлөмдөрүн көбөйтүү максатын коюп жатат. Кыргызстанда көмүскө экономиканын үлүшү 30-40% экени айтылып келет. Таза Гүлөмүлбекова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.